аякта Америкада бирок текшерет, ошол үчүн мен ойлойм бул Salesforce жакшыраак жер, биякта конкуренция эбас. Биякта буткемп болгону меники деле бар Америкада. Анткени тиги бияктан ошо сиз Salesforce дегенден дагы мен карап көрдүк жумуштардычы. Анан көп эле ошо IT related деп айтылат экен да. IT related окууну бүткөн болсо депчи. Анан ошондуктан сурап аткан ушул башта. Ушул Европанын ичинен IT related бүтүп бүтпөй туруп Salesforce жумушка кирип кеткендер канчалык көппү дегеним да. Жо менде 3 окуучу бар Чехиядан, Үчөөсү киришти, бирөөсү болсо HP-де иштейт, ошо sales IT жумушка өтүп атат да. Ал бир procurement кылып атып, IT-ге өтүп атат, фирманын ичинен элечи. Экөө болсо кирип кетти нолдон эле. Ошол. Ата Германияны билбейм пока, мен ойлойм болот депчи. Се job requirement жазганда деле кээде жөн эле жаза берет аларчы. Мисалы Америкада ошондой жөн эле жазып салышат көп нерсеничи. Бул requirement эмес, бул wish list. Бул буйруса ошондой болсо экен деп жазып коюшат да. Анан эмне чыгат экен билишпейт. Анан ошо чыккандан тандашат. Германияда бирокчу биякта катуураак карайт да. Германияда чын эле бирдеме мындай жөн эле эме кылганда жөн эле ала бербейт. Анан бул жерде жана сертификат боюнча дагы сурайын дедим беле, анан сертификат боюнча да айтып кетейин. Германияда негизи сертификаттын баасы жок да. Америкада анан мен убагында Индияга да барып келдим, сертификат деген аябай бааланат. Сертификатың бар болсо, сенин мынча сертификатың бар экен, бул деп. Германияда окууну карайт да көбүнчөчү. Окуу болсо, сен окуй турбайсың деп. Сен окуп турсуң деп. Анан экинчи суроо жанагы айталчы, кесиптик же жогорку окуу. Кесиптик ооба. Анан сертификат боюнча жана ар бир тапшырган сертификаттын өзүнүн баасы бар да. Ошол канча турат ар бир тапшырган сертификат? Salesforce'нун сертификаттарынын өз баасы $200. Бирок азыр коронавирус болгон үчүн $100 түшүрүп койдук шейт аларчы. Ошондо 3 сертификат тапшырыш үчүн $300 экстра төлөйт. Ооба, өздөрү окуучулар төлөш керек ошол сертификаткачы. Онлайн бирок бир тышкары бул, ооба. Бул Salesforce'го. Salesforce'нун сертификаттары аларга төлөнөт. Тиякта бир программалар бар, алар вебинар бир нерсе катышсаңар бекет тапшырса болот. Ошондо баалар менен бөлүшөм. Жана баалар боюнча менин курсума студенттер үчүн аябай арзан кылып койгом атайын ошол студенттер. Анан ойлойм студенттер үчүн эң жакшы только эгер акыркы курста болсо, же 3-чү курста болсо, себеби ошону билимди алып отуруп колдонуп анан жумушка кирип кетиш керек да. 1-2 курстагылар үчүн ойлойм болбойт деп. Себеби ошол студенттер үчүн атайын арзан кылдым. $150 айына. $150 айына. Анан жумушка киргенден кийин $2000. Ошо. $2000 бир жолу жумушка киргенден же дагы 6 ай төлөп туруш керекпи? Жок, ошо 6 айдын ичинде $2000 төлөсө болот. Сиздин 4 айлык курс баш аягы канча акча турат? Ушуну 150-ни 4кө көйсөк 600, анан 2000 ай сайын. Анан жумушка киргенден кийин да өзүнчө. Жумушка киргенден кийин. То есть 2000ди бир эле жолу төлөймбү, же аны дагы 6 ай төлөп, ошондо 12000 төлөймбү? Жок, 2000 сумма. Окей, супер. Атайын ичинде төлөп берет. Ооба. Менимче сертификатты ойлонбой эле кыла бериш керек. Себеби азыр сертификат азыр көбү сурап атат да, мен ошол Америка, Германияда кичине тааныган эме катары эмен айта кетейин. Чындыгында ошол азыр мен Сан-Францискодо жүрөм, бул жакта кече эмелер менен жолуктум. Койсоңор элдер көрсүн. Видеоду киргизип. Киргизбей эле коеюнчу, аз даяр эмес болчумун эме кылыпчы. Мен азыр Сан-Францискодо жүрөм, кече бул жакта бүт бизден ошол баягы Силиконовый долинада иштеген балдар менен жолуктум да, байкелер, инелер, бүт Google, Apple'да иштеп аткандар бар, бүт бар. Анан көпчүлүгүнө карасаң, ошол азыр бул жакта ошо Сейит мырза айткандай, чындыгында уже дипломго эмес, сенин билген билимиң, мындай, билим дебейбиз эми, мындай knowledge'ыңа карап калды да. Мындагыдай баягы азыр уже өзгөчө IT'де 4 жыл, 5 жыл окуштун кереги жок болуп калды. Сен 6 айлык же 1 жылдык ошол сертификат программасы менен же буткамптар менен деле өзүңдү өнүктүрүп жумушка киргенге мүмкүнчүлүк чындыгында көп экен. Мына кирип аткандар да көп. Бирок ошол эле учурда Германияны алып караса, Германияда чындыгында жанагы эмени сурашат. Баягы сен IT'ни бүткөнсүңбү, мындай дипломуң барбы деген, баягы
бакалавр диплому болуш керек деген нерселер бар да. Бирок менимче алдыдагы могул бир 3 жылга, бир 5 жылга жетпей эле Германияда да ушул нерсеге өтөт болуш керек деген. Себеби чындыгында азыр өзгөчө Германияда аябай ошол веб девелоперлар жетишпей, талап көп экен да, жумушка издегенчи. Мурда баягы немисче талаптарды эле койчу, азыр көп компаниялар уже англисче билсең эле жетет деп калыптыр. Азыр эми барып менимче ошол сертификатың болсо, программаны жазганды билсең эле Германияда дагы алдыдагы бир 3 жыл, 5 жыл ичинде жумушка киргенге толук мүмкүн болот болуш керек деп ойлойм. Себеби азыр чындыгында талап көп, бирок талапка жооп берген эмелер да аз болуп атат да. Менимче бул жерде мен айтып кетерим, ошол коркпостон эле ошол Salesforce болобу же дагы башка жанагы SND'den da Marat Gayipov деген балдар бар, ошол курстар бар экен, окуп үйрөнүп эме кыла берсеңер, Европадан дагы жумуш тапканга мүмкүнчүлүк болот деп ойлойм. Мен ушул жерде өзүмчө кошулуп сүйлөп кетейинчи. Бул ким сүйлөп атат азыр? Алмаз Арапов сүйлөдү. Алмазды мен аябай жакшы тааныйм. Биз ошол убагында SAP-де чогуу иштегенбиз. Анткени ошо Алмаз аябай Алмаздын бэкграунду негизи IT эмес, бирок ошол аябагандай мыкты жерлерде Японияга, Америка баштап окуп, анан ошондон Гамбургда магистратура окуп аткандан бизде кыргыз балдарды, кыздарды ушу SAP-ге көбүрөөк келсе экен деп аябай жакшы мындай эжейинидей катышабыз, аябай жакшы катышабыз. Өзүн да жакшы тааныйм, жакшы катышабыз. Анан Алмаз деген эки дүйнөнү көргөн киши. Жок дегенде барып тиякта Американы көргөн, анан бияка келип Германияны көргөн. Чындап жашап келген киши да. Алмаздын айтып атканы чын, бирок Алмаз сен биякты да билесиң, багы ситуацияны аябай жакшы билесиң, Бияктагы application учуруңду да билесиң, кандай өтүп атканын да билесиң, IT бэкграунд жок. Булардын консалтингге да алышы дагы оор турганын да көрүп атат. Анан баягы немистер азырынча өзгөрүп кете элек. Баягы консерватизм турат ошо бойдон эле. Азырынча жыла элек. Анан мен азыр аябай ушу катышуучуларга да бир сыйра түшүндүрүп өтөт элем. Ушу Сейитбек мырзанын ушу биздин ушу German IT communityге келип, ушу кесиптештер менен кесиптештерди мындай деңгээлде өтүп атпайбызбы? Бул өтө оор негизичи. Анан ошол биздеги ошо Алмаз бизделе оюбузду ачып атабыз, ушу мүмкүнчүлүк болсо, жанагы жалаң англис тилинче келген балдарды өзүң деле тааныйсың да кайдыр. Анан ошолор айтышат, эже мага жумуш керек эле. Канча кишиден күнүндө канча месседж келет, канча сураныч келет. Анан же алар тез учурда немис тилин үйрөнө алышпайт. Бэкграунд болсо IT эмес, бирок аналитикалык жагы же биздеги Кыргызстандагы мыкты университетти бүтүп келген же биякта бир нерсени бүткөн кыздар, жигиттер. Анан ошо көздөрүнүн татынакай болуп жолдоратып турса эле ойлойсуң да, кантип жардам берсем депчи. SAP чоң компаниялар Америкада деле ошол. Аны баарысы чоң компаниялар алар деле карашат, ооба, Илон Маск айтып атат, кылып атат, анан баягы Америкадагы ситуация башка. Анткени аябай өсүш чоң болуп атат, стартаптарга деген мүмкүнчүлүк ушунчалык чоң компанияларга баягы мыктынын баары кетет, дагы мындай ортодогу компаниялар же баштапкы компанияларга элементарный администратор жок. Ошон үчүн батыраак үйрөнүп келген кишини алып атышат, кылып атышат. Ал жерде чындап маркет, чындап эми Америка бизнес үчүн жаралган. Бул жерде карап 15 жолу текшерип, 20 жолу карап атып, анан негизи халктын бөлүгүнө жогорку билими арзан болгон үчүн, бекер болгон. Мисалы, магистратурага биз жанагындай 200 миң эч ким окубайт бөлөпчү, чындапчы. Анан образованиянын күчү, мисалы, Мюнхендеги техникалык университет айтат, мен спокойно MIT менен кошо кармаша алам деп коет. Ооба, мейли Нобель боло берсин, кыла берсин, маркетингке кетип атат. Бирок бул жердегилер да өздөрүнүн баасын билет. Анан мындай немистердин кылыгы ишайбайт да, чындап айткандачы, өздөрүнүн маркетинде, өзүнүн Европада өзүнүн орду бар. Ошон үчүн мен азыр дагы бир жолу айтып кетейин деп атам, Сейитбек мырза баары деле ушунча чыдап, ушунча критикалык суроолорго чыдап жооп берип, визаларды да сурап атканыңызга, жооп берип атканыңызга мен абдан ыраазымын. Анткени сиз деген такыр эле ачыла элек мындай дың жерге келип алып эле чындап картошка айдагандабыз бул жергечи. Анан эгер ушул чындап ушул
программа өтүп кетсе мен аябай сүйүнөт элем. Биз айтишниктер катары сүйүнөт элем. Негизи жанагы жаш балдарды ошо биякта окуп аткан айтишниктерге мен дайыма эле айтам. Барып бизнес үчүн, тил үчүн, багы көбүрөөк тажрыйба топтош үчүн сөзсүз кетиш керек. Менин жанымда мына айтиде окуган Тупое школада окудум. Ошонун ар бир экинчиси азыр Силикон долинада жүрөт. Бул туура эле нерсе. Анан мындай карап көрүңүз, эгер мүмкүнчүлүк болуп чындап эле систем программа менен Германиядагы ошол бир башталышты баштап алсак, мүмкүн канча баланын соогуна калат элек. Мен ошон үчүн сиз азыр убакыт алып, мына 2 саат болуптур, ушунун баарына жооп берип аткан бул өзү негизи эрдик да. Чоң рахмат сизге. Сизге да рахмат, суроолорго рахмат айзада чакырганыңарга. Ошо мен Германияда окуучуларым жок, ошол үчүн бирок ойлойм, жумушка орношсо болот, аракет кылса. Ошол үчүн бир 2-3 эле баланы балким алым келип атат, чтобы ошол территорияны ачканчы, Колумбус болгону. Жанагы не боюнча мен дагы өзүм оюмду айтып кетейин дедим. Сертификат боюнчачы. Бул тема, бул азыр Германияда мына мен былтыр Хамбургда бир клиент иштеп келдим. Аларда дагы чын айтканда Германияда биз баягы конференция өткөндө дагы айтып сөз болгон, азыр Германияда дагы айтымча жетишпейт. Чын. Аябай эле жылына өсүп баратат, жылына жетишпей атат. Германияга жана айтып атпайсыңбы, Чехия деген мен бир сет ойлонуп кеттим. Чехиядагылар келип Германияга иштеп атат да, Чехияда место жок калгандыктан бөлөк немелер толтуруп атат да алардын ордунчу. Ошондой жагы бар да. Анан бул өсүп аткан нерсе баягы Германияда айласы жок болуп атат. Былтыр ошол Хамбургда иштеп жүргөндө Индиядан алып келе баштады. Англисче болсо дагы Индиядан алып келип баштады, эмелер разработчиктерди. Анан мен дагы ошол сертификат боюнча дагы ойлоп атам. Акырындан барып Германияда ошого барат го дейм. Анткени окуу жана айтып кетпедим, Германияда окуу бекер. Ошондон жана биз биринчи көрүп магистратураны 200 миңге бүттүм десе, биз бияктан унчукпай эле отуруп калдык. Биз биякта анча акча төлөп койбойт. Биз биякта төлөсөк семестрине 500 евро төлөш мүмкүн, аябай кымбат дегенде. А так 200 евро төлөп өзүңдүн жаныңды баккан акча тапсаң, бияктан окуйсуң университетте. Ошон үчүн биякта университеттин баркы дагы эле кетелек да, биринчиси. Экинчиси, айтыны силер айткандай 5 жыл окуп убара болбойм деп, азыр көптөр ошо сертификат, барып практика өтүп, ошол жагына акырындан жылгандар бар окшойт. Мен деле ошол ойлоп атам, ошо сертификат менен окуп алса, ошол жагынан алса, анан барып өзүн биякта деле ошондой болуп калды. Практика жүзүндө өзүңдү көргөзө алсаң, барганда жанагы собеседованиядан суроолоруна так жооп берип, мен билет да, собеседование болуп атканда киши билет бекен, билбейт бекен, же жөн эле айланып түзүп жүрөбү, сразу эле көрүнөт да ал нерсе. Ошондон мен дагы силердин эмеңер бизге жакты. Мисалы, чын айтканда колдойбуз, жакшы неме экен. Жана сертификат боюнча дагы кичине маалымат аз берип койдуңуз, ошол боюнча айтып кетейин. Жанагы сертификат деген ар бир нерсенин өзүнүн сертификаттары бар. Бул жердеги бөлөк билбегендерге кичине маалымат. Силер бир нерсеге даярданасаңар дагы өзүңөр онлайн акча төлөп тапшырасыңар. Жана бул жерде тест тапшырган сыяктуу, DS-га тапшырган сыяктуу, тил тапшырган сыяктуу ар бир, мисалы, Salesforce-дуку бар, Amazon-дуку бар, Java-ныкы бар дегенде ар бир тилдин, ар бир неменин өзүнүн ошондой онлайн сертификаттары бар. Алар международный, аны Америкадан аласыңбы, Германиядан аласыңбы, онлайн тапшыра бересиң дагы, ал сертификат болгон дүйнөнүн болгон мамлекеттерине жарай берет да, ошонусу бар. Сейит мырза, мен сизге бир суроо бергим келип жатат. Аябай жакшы болду, мага да аябай жакты азыркы дискуссиябыз, азыркы презентация эң интересный информация болуп атат да. Сиздин курсуңузда сиз ошо мисалы үчүн проект менеджмент жөнүндө дагы информация берип кетесизби? Мисалы үчүн девелоперлер же болбосо сиздин курсуңузду бүткөндөн кийин командага киргенде кандай иштейт? Эмне кандай проект менеджменттин түрлөрү бар? Мисалы үчүн кээ бирлөр башка менен иштейт, кээ бирлөр agile team. Ошо жөнүндө да кичине информация берип кетсеңиз, камтылганбы сиздин курсуңузга? Ооба, бул өтө маанилүү, себеби ошону түшүнүш үчүн мен 2-3 нерсени кылам. Биринчиси, бардык балдарга бир китеп сунуш кылам. Курсту баштала электе окуп башташ керек. Phoenix Project деген. Баарыңар силер деле окусаңар болот. Amazon'дон белгилүү китеп. Phoenix Project, ошол жакта IT проекттер кантип иштейт экен,
мынтип популярный литература тилинде жазылган да. Андан тышкары биз программированияны окуп бүткөндөн кийин биз Jira'ны колдоно баштайбыз да. Ошол ишибизди жүргүзгөнчү проект бир нерсени пландаштырган ошо next generation жана board ачабыз, sprint баштайбыз, жанагы backlog'ду колдонобуз, анан ошо backlog'дон немеге sprintке киргизебиз, point коебуз, жанагы poker game деген бар, ошондо ойнойбуз, ушинтип үйрөтөбүз да, ошо бир жумадай ошону кайталайбыз. Ушинтип аз маз түшүнөт да, ошол терминологияны, ошол программаны, Jira'ны. Андан тышкары ошо балдарга баарына сунуштайм, ошо проекттерге катышсын депчи, стажер катары же даже арзан болсо деле бир реальный проектке катышсын, Upwork аркылуу таапчы. Ошо окуучулар ошентип кылып атышат, ошону тажрыйба алып атышат. Ошентип ошол тажрыйбаны колдонуп, теоретически да гана реально колдонуп, анан ошону жумушка кире алат да. Себеби жумушка барганда, интервьюга барганда, алар сурайт да, сен эмне билесиң, эмне иш кылгансың депчи, анан ошол реальный тажрыйбасын айтып бере алат. Ошол Slack'ты колдонобуз. Оңой эле нерсе бир жагынан, бирок максимально ошентип кылабыз, чтобы жумушка киргенде шок азыраак болуш керек да. Кантип муну көп нерсе болбойт, мындай минимальный керектүү эле нерселерден шок болуш керек адам. Мурундагы ойлогом тиги башка нерселерди үйрөтөйүн депчи. Бирок бул эң керектүү нерсе, эң минимальный керектүү нерсе. Ошо. Сейитбеке, практика жөнүндө ошол жерден тактап алайынчы, кандай кечирип койдум. Практикага катыштым деп атпайсыңбы, проекттерге? Ошол онлайн бир жерден таап алыппы же ошол жактан издеп Германиядан катыштым деген темада? Ооба, Чехияда, анан Америкадан айтып берейин, анан Канададагы окуучумду. Чехияда бир фирма бар, CRM for non-profit деген. Ошо көп балдарды алат, стажировкагачы төлөбөйт эчинсе, бирок реальный проекттерге катышат. Алар Salesforce'ту non-profitтерге орноштурат. Америкада окуучуларым болсо, өздөрү бир вебсайттар бар, CRM'ди колдонгон non-profit'тер волонтерлор дейт. Ошол non-profit'терде иштейт. Мисалы, 3 окуучум Cleveland Opera House'та иштеди, Salesforce'ун кастомайз кылып. Анан дагы мен өзүм да бир 2-3 проект алып алгам. Ошол жакка да окуучулар иштеп тажрыйба топтоп атат. Күнүгө скрам өтөт. Ошол клиенттер бар, реальный проект кылып атат. Түштүк Калифорнияда эң чоң офис салган фирмага Salesforce куруп атышат. Анан эмне дагы? Анан бир окуучум болсо өзү эле бир проект таап алды. Ушинтип реальный иштерди кылып атышат. Ошол билим алуу курстун акыркы күнүндө бүтпөйт да. Алар ошол проектинде ошол билимини колдонуш керек. Административный билимини, administration билиминди, анан дагы Apex билимини, анан ошол project management билимди баарын колдонуш керек да. Жок, ошол сиз айтпайсызбы неме деп? Чехиядан таап алды, Америкадан таап алды, Германиядан окутсаңыз, ал Аны билбейм, аны Германиядагылар ойлонуп көрүш керек кандай болот экенчи. Мен Италиядагылар кантип табат экен? Азыр ошону изилдеп атабыз, ошо рыноктучу, айды ачып атабыз. Кандай болот экен? Ошону бирөө керек да, азмаз рискке жол ачык, мындай. Ачык керек ошо жолдучу, изилдеш керек. Азыр ошо 1-2 баланы табайын деп атам, чтобы ошол бирге ошол жолду ачканы. Ошо Чехияны ачтык, болот экен аякта. Азырда Польшаны караштырып атам, ойлойм Польшада тез болот депчи. 3 окуучуну алдым Польшадан. Ойлойм Германиядан деле ошондой болот депчи. Табыш керекпиз просточу. Ошол жолдорун. Мүмкүнчүлүгү жокторго акысыз курс дагы берүү жөнүндө оюңуз барбы? Бизде мисалы үчүн абдан көп мигрант балдар бар сыртта. Орусияда жана Түркияда. Ошолорго жардам үчүн же салым үчүн ушундай курсуңуз же оюңуз барбы? Анан бизде Чикагодагы балдар аябай активдүү болуп жатышат. Алардын ошо Орто Азияда IT хаб тургузабыз деген демилгесин уксаңыз керек. Же андан кабарыңыз жокпу? Экинчи суроом ошол болот эле. Оңойлогондон баштайын. IT хаб боюнча ал
катуу баштап анан эч нерсе жок болуш керек азырынчачы, канча жарым жыл болуп калдыбы. Тескерисинче бир нерсе кылып анан жарыяласа болмок аларчы. Анан IT хаб деп аябай катуу тандаптыр да сөздүчү. Хаб деп. Бир курс окуткан жерди хаб деп атышабы, мен түшүнбөй атам ошол нерсеничи. Жөн маркетологдор алар аябай кыйын маркетологдор. Биз кээде кыргыздарды кыргыз сандаганда жаман көрөбүз, жакпайт бизге, себеби башкалар эмне деп ойлойт депчи. Бирок биз коркпош керекпиз сындаганданчы. Менимче бул туура эмес кылганычы. IT хаб эмес ал. Жөн эле курс QA-де окуткусу келип атат. Ушинтип айтыш керек алар. Мен жанагы Алмаз Абакиров, Алтын Исмаилов деген ошо IT боюнча эң алдыңкы адамдар менен сүйлөштүм. Силер менен ошолор кеңештиби? Сүйлөштүңөр десем жок, биз менен кеңешкен жок. Алар ошол эң алдыңкы IT боюнча адамдар, анан түшүнбөйм ошону кантип хаб ачабыз дейт, эгер эң алдыңкы адамдар менен сүйлөшпөсө, жанагы парк технология, IT министрлик менен сүйлөшпөсө, ошол үчүн силер жана критический мышление, ким жана кандай сурап аттыбы, критический мышление, критический суроолор. Ошо деги Сейтбек байке кечирип коюңуз, мен сизди аябай мындай критический суроолорду көп бердим. Анткени биз кыргыздар негизи көп ушундай суроолорду бербейбиз. Анан жакшы болду, сертификат жакшы экен деп кетип калсак, анан кийин мындай жанагы виза вопросу бул деген мындай реальный жашоо да. Жашоону чечет да. Биз ошондой ишенбеш керекпиз, жанагы лимондо же каякта көрүп калган нерсегечи, Facebook'ка ар бирөөңөр өзүңөр ченегиле информациянычы. Хаб деп калса эле ойлойсуңар да, блин, бир завод курулду депчи. Балким бир жөнөкөй эле бөлмө, 2 лаптоп турат ошол. Анан биринчи суроо болгон жанагы бекер кылуу боюнчачы. Ооба, менин оюмча финансы тоскоолдук болбош керек, билим алуугачы. Мен бирок ошол эле маалда кыргыздар керек болгондо акча табат да. Мисалы, тойго барыш керек болсо, $100 беришет да кыргыздарчы, ставка. Бишкекте жүрүп $100 беришет, мугалимдер даже $100 да берет. Ошол үчүн ойлойм, кыргыздарда акча проблема жок депчи, чынында керек болсочу. Жөн эле шылтоо. Ошол үчүн эгер адам бирөө билим алам десе, акча табыш керек деп ойлойм. $150 бул аябай арзан. Америкада буткемптер, жөнөкөй белгилүү көп кыргыздар барган буткемптер, мисалы $1000 турат ай сайынчы. Бул аябай жакшы баа. Анан ойлойм, эгер бекер кылса адамдар баркын баалабайт да. Бекер нерсени биз баалабайбыз. Мен башында баштап атканда кыргыздарга айткам, давай ким бекер окугусу келет, мен силерге бекер берем, бирок силер жакшы окугула, мен силер история успеханы колдоном да, чтобы айтып бергенчи. Үчөө биз окуйбуз, баштайбыз деп анан окубай койгон. Себеби билет да, мындай эч нерсе вклад эткен жок, андай эч нерсе деле күтпөй аракет кылбайт, эгер окубай калсам эчтеке эмес депчи. Ошол үчүн эгер аябай только индивидуальный ситуацияда мен караштырып көрсөк болот да, эгер чындап эле керек болсо ушинтип жардам берсе болот. Менде ошо бир балдарды жардам берем, алар мага, мисалы, Кореяда балдар окуп атат, азырчы алар студенттер, биз бартер кылдык. Видеолорумду, YouTube'дан видеолорумду алар монтаж кылып берет. Курсума бекер катышат. Ушинтип жолун балким тапса болот, бартер кылганчы, чтобы мындай такыр бекер болбош үчүнчү. Сейит мырза, мен кайрадан Элнура, мен сизге дагы бир суроом бар эле. Ага чейин дагы бир жолу мен дагы менин атыман ыраазычылыгымды билдиргим келип атат да. Сиз Германияда бакалаврын бүтүп, дагы магистратурасын UK'ден окуп келген, мындайча айтканда Гилтейген концернде иштегенде кашкырлардын дагы ортосуна түшүп калдыңыз. Бул оңой эмес да. Канча жылдан бери мындай программа жазып жүргөн, бир эмес бир нече программа тилин билген адамдардын арасында отурасыз. Бул өтө оңой эмес. Сизге аябай чоң ыраазычылыгымды билдирем. Убактыңызды алганыңыз үчүн, бизге келип информация бергениңиз үчүн. Биз сизди сөзсүз түрдө колдойбуз, колубуздан келишинче курс издегендер болсо, сиздин адресиңизди бергенге биз даярбыз да. Айзада ал жөнүндө айтып кетти. Анан менде биринчи суроо, сиз айтып атасыз, баягы группада баарыбыз бирдей темп менен кетебиз, эч ким калып калбаш керек депчи. Анан анда группада жашы ченелеби адамдардын? Анткени
мени менен менин атам бир программаны окуп 4 айда бүтпөйт да. Мен 4 айда бүтүп кетишим толук мүмкүн, бирок мен билем, менин атам компьютерди жакшы билет, аябай кызыгуусу чоң, бирок 4 айдын ичинде сиз каалаган программаны бүтө албай калышы толук мүмкүн. Бул биринчи суроо. Анан айтып кеттик, сындаган жакшы. Мен Кыргызстандагы жана IT хабты укканым эле болбосо, ал жактан эч кимди досум да жок, таанышым да жок. Бирок мен аябай угуп алып, көрүп алып жөн эле мындай ыраазы болдум да. Окей, жакшы ат коюшуптур, бул жакшылыктын нышаны депчи. Мүмкүн сиз же биз дагы мындай аларга биздин жардамыбыз керекпи деп сурап көрсөк кандай болмок? Мүмкүн биз дагы буттан колдоно алмакпыз да. Ошол жагын ойлонуп көрдүңүзбү? Мүмкүн өзүңүздүн дагы жардамыңызды бергенге да? Жардам керек болсо адам сураш керек биринчиденчи. Бирок ошондо деле дагы бир жолу менде бир нерсе бар. Бул биздин бир эле мамлекетибиз бар, бир эле мекенибиз бар, бул Кыргызстан. Анан биз Кыргызстан, мисалы мени эч ким келип азыр сурашы мүмкүн эмес да, Элнура Кыргызстанга кантип жардам бересиң депчи. Мен Кыргызстандын атуу катары өзүм эле барып жардам беришим керек, анткени милдеттүүмүн да. Мен ойлойм, биринчиден милдеттүү эмессиз, бул сиздин каалооңуз, Милдеттүүсүз только балким налог төлөгөнү бир мыйзам мындай. Милдеттүү деген бул мындай must дегенде, мындай должен дегенде. Сиз мындай, мен ойлойм бул ар бир адамдын каалоосу. Анан теги ооба мен каалайм ошо, мен деле колдойм көрөк айтишник болсун депчи. Мен туугандарга айтам, ошол түрк тилинде окусун, түрк тилинен кийин балким курска барсын, ушинтип колумдан келишинче жардам берем, бирок биздин дагы мындай мен YouTube'да видео жасасам, ошо адамдар ушуну көрүп деп эргүү алса болот. Билем, эгер IT хаптагылар жанагылар жардам керек болсо келсин мага, бирок биринчи кезде мен ойлойм, алар жана Айза Бакиров, Алтынбек Исмаилов, башка бир аксакалдар бар IT тармагындачы. Ошолор менен сүйлөшүш керек да. Эмне кылалы, туура кылып атабызбы, ким менен сүйлөшөлү? Анан ошо. Бирок мен көп билбейм ал жөнүндө, жөн эле көп көрдүм, бир Facebook пост көрдүм, аябай көп лайк көрдүм, шер болду, бирок андан барып чеченсе керекмин. Анан балким шальонасында ушундай бир кылып коюшу бир нерсечи, билбейм. Жанагы Нурсултан ал саясатчы да, Атамекен партиясынан да. Ошол үчүн. Саламатсызбы, мен суроо берсем болобу? Сейит байке. Саламатсызбы, мен Сейит байке, кечиресиздер, Сейит байке, сиз жашка карайсызбы, ошону жооп берип койсоңуз аябай жакшы болот. Кечиресиз. Жашка? Курска алып атканда адамдын жашы каралабы? Жок, каралбайт. Мага главный критерий элпек болуш керек, Мынтип аналитический мышление болуш керек. Аракет кылыш керек. Бирок байкадым, ким жашыраак болсо ошо оңоюраак экен. Жашыраактарга тезирээк информация сиңет экен. Ошол үчүн студенттерди жазып атам да. Студенттерге бир нерсе тез үйрөнүп кетет экен, аябайчы. Аябай тез үйрөнүп кеткен. Мага ошол аябай вдохновение берет да. Анан ошол студенттер менен жол ачкым келип атат биринчичи. Анан кийин башкалар менен балким иштешем. Мындай элпек дегенде мындай үйрөнгөнгө даяр, баардыгына ачык, чуркап турган, мындай жүгүрүп турган, мындай күйүп турган бирөө керек турбайбы, Ооба. Элбетте дагы еще сылык адамды да түшүнүп алабыз да. Биз бөлөктү түшүнүп алабыз да, мындай жумшак тигин алып келе калчы. Мен кийин койчу дегендейчи. Жок. Жанта бер күтүп отурабыз да, элпекти кантип түшүнсөк болот деп. Ал жанагы эки маниси бар. Аракетчилден может. Аракетчил деген келген. Дилгир деген жакшы сөз. Диligent окшош. Ушунча жылдан бери ошол сөздү утура эмес колум келет окшойт да. Ооба, себеби бул жаңы материал. Жөн эле мен give up кылып койгон оңой, мен мага кыйын экен, бүгүн окубай турайын, эртең окуйын деп койгон оңой, бирок күнү окуш керек да, күнүгө окуш керек. Тамчылап, ташты жаргандайчы. Ошо бирок мына Канадада орношкон кыз 42 жашта. Асель Вазирова. Эч качан айтыда болгон эмес. Бишкектеги Американын элчилигинде 8 жыл иштеген, Канадада 4 жылдан бери иштеп жүрөт. Ошо менин курсума келип жумушка ушул өткөн жумада иштеп баштады, девелопер болуп, программист болуп. Ошо
Сейит байке угуп атам. Саламатсызбы? Катышуучулар, менин атым Элнура, экинчи Элнура дейм. Брюссельде сиздерге кайрылып жатам. Мен ушу көп бир жылдан бери баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиргим келет. Ушу айтини окугула деп көптөгөн мотивациялардын жыйынтыгы мен деп ойлойм. Анткени ушул конкурстан катышып азыр ошо фронтенд, бэкенд девелопер болуп окуп жатам. Анан өзүм да андан тышкары кечкисинде, анан суббота, воскресенье күндөрү иштейм да. Анан менин суроом төмөнкүдөгүдөй, күндүз эртеден кечке окуйм, кечкисин иштейм. 4 айдан кийин Кудай буйрса бүтөм окуумду. Ошондо дагы бир окутасыздарбы балдарды деп ошону сурайм дегем. Анткени менин максатым, мен өзүм 15 жылдан бери ошо Брюссельде турам. Анан кийин мамлекетти алмаштырып, ошо Америкага бир жашап келсемби деген максатым бар да. Ошол максатта жумуштап ошол жака кетейин деген ойдомун. Убактылуу, постоянно эмес. Так, сурооңуз кандай болду, кечирип коюңуз? Дагы 4 айдан кийин окууну баштайсызбы, дагы курс ушундай. Буюрса. Бирок азырынча фокус азыркы группаны ошол буюрса. Ошол элеби, Рахмат, чоң рахмат. Ошону билейин дегем. Анткени мен азыр такыр жетише албай калат экенмин да ошого. Сиз азыр окуп атсаңыз ушу менен эле кириңиз да. Веб девелопер окуп атасызбы, Ооба. Бирок мен ушу менен деген эле киресиз да. Бирок бул жерден деген бир проекти болду. Бельгиянын мамлекетинен ошо конкурстан өттүм. 1 жыл эме болду. Экзамен болушту. Биякта да Германиядагыдай деле Бельгиянын айырмасы жок. Аябай консервативный, бир нерсени кылаарда scholarship алыш үчүн, анан бекер кылыш үчүн аябай көп экзамендерди өтөсүң да. Анан ошону окуп бүтүп, анан кийин Бельгияда эмес, ошо Америкада бир 1-2 жыл иштеп келейин деген максатым бар болчу да. Ошо. Мен билем, көп индустар Америкага келет, Salesforce программист катары, биякта жетишпеген үчүн. Бирок алар тажрыйбалуу болуш керек, Көп кыргыздар сүйлөйт, мен үйрөнүп алып туруп Америкага барып, дистанционно иштесем болобу, же Америкага көчүп барсам болобу деп. Тажрыйба керек. Аябай кыйын программист болуш керек. Белоруссияда көп кыйын программист, Salesforce программисттер бар. Азыр аябай көп. Тажрыйба дегенде канча жыл иштеш керек? Мен ойлойм, кеминде 4 жыл тажрыйба керек депчи. 4 жыл. Потом анткени бул мен окуп аткан программа боюнча мени деген окуп бүтүрүшөт, андан кийин стажировкага алышат экен, анан жумушка өзүлөрү киришет экен да. Сонун да. Анда Salesforce сизге эмне керек? Жок. Эмеге бир эле билбейм да, Европадан Жок, ошону эле өздөштүрүңүз, фронтендти. Бир эле тилди үйрөнүп, ошо тил менен жакшы карьера куруңуз. Макулбу? Ато англисчени үйрөтпөй бүтүп, анан испанча үйрөнүп, анан башка айланып кетет көп тилдерчи, бир нерсени жакшылык кылыңыз. Мен ошо Salesforce тили билем, болгонучу. Ошо, анан Salesforce тиешелүү Java'ны, анан ошо JavaScript'ти билем. Вот. А бирок башка эч нерсе керек жок мага. Ошо бир нерсени жакшы билсек болду. Түшүнүктүү. Рахмат. Макул. Дан суроо барбы? Ошо, чоң рахмат баарыңарга сурооңорго. Чоң рахмат. Убакыт бөлүп бергенге 2 саат бул аябай кымбат убактыңар. Чоң рахмат Айзада, ушуну уюштуруп бергениңе. Айзада аябай кыйын организатор экенсиң. Мен супер project менеджер экенсиң. Даже артыңа койгон сүрөтүң ушундуу экен. Мен эме ушунча жылдан бери ойлогон эмесмин ушундай сүрөт койгончу. Мен да барып анан. Жок, чоң рахмат. Мен негизи мындай да, бизде деген бул эми бүгүн эле чыгып калган нерсе эмес. Мен баардык азыр коллегаларыма баардыгына ыраазычылык билдирем. Жана бул жерде айтиге кызыккандарга, бул жерде такыр айтиге такыр тиешеси жок адамдар да отурат. Анан бирок биз баягы улам эле карап, бул тема бышып калган болчу. Биз чак эле баягы Чикагодагы жанагы программалык курстар ачылып атпайбы? Ошол жерде кандай болуп атат, мүмкүнчүлүктөр барбы? Анан баягы YouTubeга чыгып 300 миңден евро табасың дегенде бизге келип дагы сурашты да элдерчи. Силер эмнеге ошондой курстарды кылбайсыңар? Эмне үчүн андай болуп атат дегенде биз эч жактан бери бышып жетилген тема болчу. Анан бирок өзүнүн жумушун жакшы билген,
өзү мындай чындап бизге чын нерсени сүйлөп, чындык фактыны жөн эле бир нерсе кой же уй сатпастан чындыгы болуп аткан нерсени мындай профессионалга сурап алалы дегенбиз да. Анан ошо сиз убакыт таап келгениңизге мен аябай сүйүндүм. Жана Facebook'ка акыркы учурда көп мындай критикалык нерселерди жазып атпайсызбы? Кыргыздар жазбаган нерселердичи. Ай, муну сурадыңарбы? Бул туура бекен. Кап деген туура бекен. Баланча министрдин баланча окуусу туура бекен дегенчи. Анан ошондон аябай мындай карап анан анда биз ошо немецтерде ушундай да баягы сурап кечке жолу айтып анан биз эң акырында мактайбыз да. Биз ага чейин унчукпай эле критикалык суроолорду эле бере беребиз. Анан ошого чыдап, ушуга убактыңызды бөлгөнүңүзгө чоң рахмат. Ошо анан мен баардык ушул жерге катышуучуларды айтат элем. Кыска учурдун ичинде мына ушул жума күндө көрдүк бири-бирибизди, күндө көрдүк. Мына ушул 30 киши бири-бирибизди жатка билебиз. Ошо кечинде жумуштан кийин отуруп алып ушул жерде отурабыз да. Анан ошого карабай ушундай болот экен, дайыма эле суроолоруңар бар эмес беле депчи сиздикин эмки жумага жылдыргым келген жок. Анан ошентип ошо сизге убакыт тапкан дагы ушу көрөрман дагы рахмат, а сизге дагы чоң рахмат. Аябагандай мыкты, аябагандай ачык маек болду. Биз колубуздан келишинче ким окуйм деген, англис тилинде келдим эле. Мен немис тилин билбейт элем. Анан бирок ушинтип IT курс окуйт элем деген баланын баарын сизге жиберебиз. Рахмат. Мен аябай чоң жоопкерчилик сезем ар бир балагачы. Ар бир балага себеби мага убактын бөлүп берип атат, акчасын да бөлүп берип атат. Анан мен алардын ар бир баланын ийгилигин көргүм келет да. Ошол мен үчүн чоң майрам ар бир бала жумушка орношкондо. Ошол үчүн мен аябай аракет кылам. Ар бир окуучум жумушка орношсун деп. Ошол интервью кылганда, стажировка киргенде, проект кылганда ошонун баарына мынтип координация кылып кээде ошо. Чоң рахмат баарыңарга. Эгер кызыксаңар, ошол же таанышыңар болсо кызыкса, вебсайтка киргиле. Бияктан чаттан жөнөтүп койдум. SFDC Check It Live, SFDC Check It Live деген вебсайтка кирсеңер, аякта так, ушуну койдум окшойт. SFDC Check It Live турабы, ушуну бассаңар, биякта вебсайт, анан биякта заявканы толтуруп койсо болот да. Google Docs, Submit Your Application. Толтуруп койсоңор, мен ошо жардамчылардын бирөөсү байланышка чыгат. Курс 7 ноябрда башталат. Ошол үчүн 1 ноябрга чейин айтып койсоңор жакшы болот. Себеби примерно 20 саат тапшырма бар. Бүтүрүш керек да ошон үчүн курс башталганча. Мен да бир акыркы эле суроом бар эле. Сиз эмне үчүн ушул мугалимдикти тандап алдыңыз? Же азыр учурунда дагы параллельно деги Salesforce'та программист болуп иштейсизби? Мен программист болуп иштейм азырчы. Бош убактымда ошо сабак берем. Неге мага билим берүү жагат билбейм. Мен ошо жакшычы. Себеби мен бирок байкадым ошол 2015 жылдан бери билим берүүнүн айланасында жүрөткөнмүн. Ошол 3 жыл жүрдүм. Көп кыргыз балдарга жардам бердим. Америкага, университеттерге өткөнүмчү. Үчөөсү полный стипендия өттү. Бирок анан уже тачап кеттим анданчы. Мен волонтер болуп жүргөм да, жөн эле жардам берипчү. Волонтер менен аябай көп убактым кетет экен. Анан жумуштан да максат экен. Андан кийин MBA'ге көп балдарга жардам бердим. Америкада жакшы MBA программаларына өткөнү. Анан дагы IT-ни көргөндөн кийин көрдүм, лучше балдарга IT-ге өткөнү жардам берсем жакшы депчи. MBA'ден көрө IT көп 100 эсе жакшыраак да. Мен азыр карьерамды салыштырып атам. Менин карьерам мына жана макинеде иштеген досторумдун карьерасы. Менин карьерам көп жакшыраак, сапаты боюнчачы. Көп кызыктуураак. Ошол үчүн азыр ошо мага IT аябай жагып атат ошо. Анан келечекте IT курстарда эме Udemy'де видео чыгаргым келет. Билем, ушундай мага жагат экен, табиятыма жакын окшойт. Желанияңыз мугалим го. Балким ошондой, ошондой. Мен ошо көп туруп айтам, Кыргызстанда мугалим болбогула депчи. Бирок IT мугалим болсо, балким болот окшойт. Чоң рахмат. Жыйынтыктайлыбы же акыркы суроолорго бир 2-3 мүнөт убакыт берели, Чарчадыңыздар окшойт баарыңыздар. Силер кыйын экенсиңер ушинтип чогулуп турганыңарчы. Мен Америкада уккан эмесмин мындай чогулгандардычы. Чогулган боюнча Азамат суроо берип коеюн. Берип кой, анан сүйлөп. Ага биринчиден чоң рахмат. Сиз келип ушул убактыңызды бөлүп айтып бергениңизге чындап эле азыр
акырындап Германия эле Европа ушундай бир убакытка келе жатат. Анан айткандай эле биз ошол бизден сурагандарды сизге жиберип турабыз. Анан эгерде Германияда чындап эле ишке ашып кетсе, анда аябай сонун болот. Бул аябай чоң успех болот да. Анан суроо, сиз иштейт экенсиз, девелопер болуп плюс сабак берет экенсиз. Бул айткандай эле көп убакыт алат. Анан кантип work life balance болот, кантип сиз күйүп кетпейсиз, кантип чарчап, анткени биз программисттер өзү иштегенди жакшы көрөт, трудоголизм, отуруп алып иштейбересиң, бир күндөн кийин эле колуң көтөрүлбөй калат, иштей албай каласың. Ошону кантип балансырап каласыз? Тем более үй бүлөңүз да бар да. Кантип үлгүрүп атасыз жашап? Ооба, YouTube каналда бар, YouTube видеолорду чыгарам, интервью кылам адамдардычы. Кээде мындай болот го, спорт чарчап турганда барып чуркап келесиз го. Анан чуркап келгенден кийин тескерисинче күч келет, Анан ого бетер көбүрөөк иш кылганда чарчабайсыз, күч аласыз. Мен ойлойм, ошо мен дагы сабак бергенден күч алам. Сабак бергенде мен акылдуураак болуп калам. Сабак бергенде мен программирование жакшыраак түшүнөм, тереңирээк түшүнөм. Ошол үчүн ушул жактан алган күчүм мага негизги жумушум мага жардам берет. Анан өзүмө деле жагат окшойт ушул. Эгер жакпаса мага кыйын болмок ушуну. Бирок уже мен бир топ көп нерсени уже кайталап чыктым. Мен окуучуларым азыр буюрса сабак бере баштайт. Мен уже татаалыраак нерселерге материал даярдайын деп атам. JavaScript үйрөтүш керек мен. Ушуну. Так. Ошол. Ойлойм ошол. Кечиресиңер, мен баарын укпай калдым. Неме бир суроо бере алсам болобу? Албетте. Жаңы эле келип кошулдум, бир 5 мүнөт болду го. Возраст неме болбойт дедиңер, мисалы мен 37-темин. Ооба, мен жаш жана кыз Асел 42 жашында жумушка кирди азыр. Тиги бир бала 90 жашта экен. Азыр интернетте өзүм чукулап мындай кызыгып атам эле айтигечи, бирок рекламалар көп көрүп атам, бирок эмнеден баштаарымды билбейм да, айтиден мурда эч кандай немем жок эле. Англисче үйрөнүңүз биринчи кезде. Англисче мындай бытовой бар. Мен Польшада турам, таксиде иштейбиз, анан элдер менен спокойно сүйлөшөбүз, клиенттер менен. Прям китеп окуп же неме көрө албайм, новости, бирок мындай бытовой сөздөр менен сүйлөшө алабыз. Анан ошо уровень английский канчалык жакшы болуш керек? Жакшы болуш керек, Документацияны окуп, ошону түшүнгөндөй болуш керек да. Технический английский керек да. Технический. Вот нулевой эмнеден баштасам да, мисалы английскийде окуп, нулевой болгондо мен китеп окуш керекмин программирование боюнча или курстан баштаса болобу? Мисалы мен Белоруссияда Минскте бир курстуу бар экен, инкубатор, IT инкубатор деген. Ошого жазылсам деп аткам да. Или еще рано. Мен бардык окуучуларга айтам, силер англисче жакшы үйрөнгүлө, жакшы түшүнгүлө депчи биринчи. Англисче жакшы үйрөнсөңөр, андан кийин сүйлөшсөк болот депчи. Биринчи англисче курска барасыздар, балким. Андан кийин ошо бир аз ошо технический эмеге келгенден кийин балким айтында баштаарыңыз туураак болоттур. Макул. Рахмат анда. Неме жөнүндө кошуп койсоң болобу, жана курс жөнүндөчү? Азыр эркин мен жооп берип алайынчы. Негизи мен баягы эле ушундай тууганыман бир суроо түштү да. Тоже ушундай 30дардагы жигит анан айтып атат, мен азыр англисчем ушундай аз, көп болсо B1, B1 аябай баштапкы, мана кандай кылсам болот депчи. Мен ошого айттым, эми бир күн дегенчи бир күндө экиге бөлсө болот. Эгер ошо билген тилиңизде программа курстарына барыңыз, баары база керек. Ал жерде да командный жана строкаларды, жана командалардын баарын, ошонун баарын үйрөнгөндө, строкалар дейм да. Ошолордун баарын үйрөнгөндө баары бир кайсы бир деңгээлде, кайсы техникалык эмне керек болуп атат үйрөнө бересиз. Кошумча сөзсүз англис тилине барыңыз да. Бир учурда 2 курстукка бара аласыз да. Базасы үйрөнө бериңиз да, жана IT-ничи карабайчы, үйрөнө бериңиз. Хорошо, рахмат. Мен жана курс жөнүндө да кошуп кетейин деп атам.
айтып атпайсызбы Белоруссия депчи. Жакында эле мен дагы бир тааныштарым аркылуу ушундай орустардын эмесинен курс алып окушту. Эми ал арзан деле эмес, чынын айтыш керек, билбейм, тиги Белоруссияда канча атат, тигилер 200-300 евро төлөп окудук деп уктум, сатып алдык дешти да. Анан чынын айтыш керек, эми ал жерде результатты мен көргөн жокмун алардан. $200 айына. Жок, курсту сатып алып эле курсту окуп атышат да, $300, 300 еврога. Аны көрчү мен кеңеш берет элем. Азыр Udemy деген платформалар бар. Ашып кетсе 10-15 еврога чейин курс алып англисче болсо деле жакшы. Ал жерде деле бар башталкы программирование деген. Анан бөлөк английский курска барып алып, ошол курсту күнүнө 10 жолу угасызбы, 20 жолу угасызбы, аягында кулак сиңип уже түшүнүп баштайсыз. Ал жерде технический английский да, жана технический английский, анан ошол 10 сөз үйлөсө да, ошонун ичинен дагы программированияны үйрөнүп кете бересиз да. Ошон үчүн ал курсту бир окуп коюп эле кыргыздар мындайбыз да, видеону бир көрөбүз да, ойлойбуз, мен бүттү окуп койдум деп. Жок, ал видеону керек болсо 100 жолу көрүш керек. Ошондой да. Анан экинчиси жанагы сабак көргөн жөнүндө сөз болуп атпайбы? Мен да сиздин эмеңизге кошулам. Мен да убагында өзүм университетте иштеп сабак бергем, жанагы айткандай, билген нерсеңди бирөөнө үйрөтө алсаң, сен анда ошол нерсени билесиң деген бар да. Сен билбесең, сен аны үйрөтө албайсың бөлөк кишиге. Үйрөтүш үчүн сен ошого даярданасың да. Ошондон сабак бериш үчүн дагы баягы мен ошо бергенде үйрөнүп атам, өзүм да жакшы үйрөнүп калдым дегенге мен аябай кошулам да ошол нерсени. Ошо барыңарга сунуштайм, ошол үчүн YouTube канал ачкыла. Билгениңерди бөлүшкүлө, анан немисче болобу же англисче болобу бөлүшкүлө. Адамдар комментарий кылат, лайк коет, ошондон да рахат аласыңар. Даже процессте жасап атып өзүңөр ошону темадан пайда көрөсүңөр да. Ошол үчүн YouTube канал боюнча идеяны унутпагыла, макулбу? Knowledge sharing деген бул өзүнчө психологияда дагы ошондой эффект да. Энергия алмашуу, анан жанагындай фидбектерден адреналин вырабатывать этет организм. Бул кадимкидей эле ушундай бир стратегия же болбосо эффект деп койсо. Мисалы мен балдардын караганда андай эффект жок менде. Тескерисинче тартып калам тезчи, аябай. Бирок knowledge sharing болгондо, сабак болгондо аябай көп күч алам. Сонун. Чоң рахмат. Дагы суроолоруңуздар барбы? Бүттү окшойт, Мага Facebook'тан кошулсаңар болот, LinkedIn'ден кошулгула, имейл менен жазсаңар болот. Чоң рахмат. Дагы бир жолу барыңарга, айрыкча Айзадага ушуну уюштуруп бергенге билген эмесмин, ушунча кыргыз келет экенчи ойлогом. 10 кыргыз келсе сүйүнмөкмүн.